Кез алдыга озуп чыксак деп алкынып баары турган кез, байгеге жетип мыктылар бактаалайга тунган кез. Топтолгон дүйнөң ойнуна толук кыргыз түшкөн кез, балбандар эртең чыгат деп Бакайдын эли күткөн кез. Кыйын деп кыргыз балбандар кыйырдын эли үрккөн кез. Айсулуу, Мээрим, Айпериң атандаштарын чалышат. Эрназар, Үзүр аман тур, эңишкендерин чабышат. Кабыландай ак жолго каршылаш болуп чыккандын кабыргасы кайышат. Аял бекзат балбандар арыстандай алышчы, Жоламан балбан жеңилбес жолборстой таштан арышты. Береним Кошой урпагы беришпейт колдон намысты, эй. Кабылан, Манас урпагы кантип медаль албасын? Жигиттериң, кыздарың жигеринен тайбасын. Эрлерге берсин жараткан эр Манастын айбатын. Кыз Сайкал, Жаңыл мырзанын кыздарга берсин кайратын, эй. Жаңыртсам деп киминди жанырып жүргөн чамынып, удамаң уда медалды, уул кызың келсин тагынып. Таңдантып бүтүн дүйнөнү тарыхка жазсын жаңылык. Желбиресин байрагың, элим, жеңиштин күзү жаңырып, эй. Сүйүнүп элдин кулагы, сүйүнүч кабар угалы, сүрүп четке жумушту сүрөп бир коштоп туралы. Балбандарыбыз жеңсе деп баарыбыз тилек кылалы, аман соо кайтсын мекенге, буйрусаң алдынан тосуп чыгалы.